кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасы онунчу он октябрь күндөрү бишкек нарын тору карт жолунун 129 жыйырма чакырымы убактылуу жабылаарын билдирди бул убакыт аралыгында аталган аймактагы темир жолдун боюндагы кооптуу таштар төшүрүлүп тазаланат мекеменин маалыматында караганда боом капчыгайында саат тогуздан он 15:00гө чейин жолдун бир тарабы улам жабылып тураары айтылды эгер топтолгон унаалардын саны 40 кыркка жетсе таш кулатуу иши убактылуу токтотулуп жол ачылып турат бул иштер таш куулоо коркунучун алдын алуу максатында жүргүзүлүүдө бишкектеги ысык көл жана нарын облустары менен байланыштыруучу негизги автожолдун жыйырма беш чакырымдайы боом капчыгайы аркылуу өтөт